Салам достор. Бүгін мекендешибиз Бакыт Тажибаев менен маек курабыз. Интервью офлайн болот. Себеби алар Гавайи аралында азыр биздин жаныбыздагы резортто жашап, иштешип атат. Үй бүлөсү менен IT багытында иштешет. Ошол эле учурда эки баланы тарбиялашып атат. Булар эки кызы бар. IT'нин минустары, плюстары, өздөрүнүн тажрыйбасы менен бөлүшөт, ошол жөнүндө кеп кылабыз. Салам достор. Жакшы. Өзүңөр жакшысыңарбы? Жакшы турасыңарбы? Анда өзүң жөнүндө бизге кыскача тааныштырып кетсең жакшы болот эле. Кайда иштейсиң, эмне кыласың? Мен атым Бактыбек, Чикагода турам. Өзү негизи ошол жакта бир стартапта тестировщик, QA болуп иштеп жатам азыркы учурда. IT'ге сен келгенге эмне түрткү болгон? Ошол жөнүндө айтып берсең. Анда эмеден баштайын. Негизи Америкага келгенден баштап башында ар кандай майда чүйдө жумуштарда иштеп жүрдүк. Бардыгыбыз эле кыргыздардын басып өткөн жолудай. Мисалы, ресторанда же болбосо мотелде ар кандай жумуштарда иштеп жүрүп, кийин да өзүм кичине бир чакан бизнес кылайын деп да аракет кылып көрдүм. Бирок жакшы эметпей калды. Анан ошол жерде мындай бир жакшы мисал да, эме биздин бизнесибиздин жакшы болбой калганына себеп бул мисалы Amazon менен ошол убакта eBay экөө өтө популярный болуп кеткен да. Биз торговый центр деп коет, молдо эме сатчубуз, баягы жаш балдардын оюнчуктарын, ушундай нерселерди сатат элек. Анан Amazon ошол эле биз саткан товарларды арзан баада сатып баштады да. Себеби алар мисалы бизге окшоп рентке эмеге төлөбөйт, торговый центрге, анан бизге окшоп сатуучуларына төлөбөйт. Ошон үчүн биздин бааны эметип салышты да. Арзан баада алар саткан үчүн элдер көбүрөөк ошол жака ооп кетти. Бизнес ийгиликсиз болгондон кийин окуйын деп чечтим. Анан бир досумдун сунушу менен ошол Хьюстондо бир университетке барып IT'ге окудум. 2 жыл ошо программистика багытында окуп, бирок башында билесиңер да 2 жыл негизи general education болгон үчүн көп IT'ге бир-эки IT сабактарын алдым, бирок негизинен баягы general education'да, мындай айтканда, философия, анан география, психология ушундай сабактарды эле алып, 2 жылда мен толтуруш керек да, кредит толтуруш керек болуп, ошолорду эле алып калып, анан IT'ге аз эле эме болуп калды да, башталыш болупчу. Анан ошо 2 жылдан кийин улуу кызым төрөлүп, анан финансовый ошол убакта келинчегим да окуучу университетте, чогуу окучубуз. Анын контрагы, менин контрагым болуп, ушундай финансовый кыйналып калгандыктан досторум бар болчу, тракта иштеген Чикагода. Ошолордун жардамы менен трака өтүп кеттим да, окууну таштап. Анан Кудайга шүгүр, ошол досторум бүт баардык нерсени үйрөттү. Жолдо кандай жүргөнү мен тракты жакшы үйрөтүштү. Анан тракта 2 жыл ашык иштедим. Анан уже экинчи кызыбыз төрөлүп жаткан убакта аялыма чыгып жардам берейин деп, ошол убакта анан тракта бир аз жакшы болбой калды да. Анан аяктан чыгып кайра негизи ошол тракта жүргөндө да эңсейт элем да, качан IT'ге кайра барат экенмин депчи. Себеби IT'нин потенциалы чоң негизи, аябай чоң да, бирок ошонун баарын көрө албай калдым да. Экспириенс кыла албай калдым деп ичимде бир аз эме калды, бугум калды дегендей. Анан ошол трактан чыккандан кийин үйдө кызымды каралаш эметип жүрүп, анан DevX School деп Чикагода окуу бар. Ошол жерден эмеге окудум, тестировщикке, QA, 6 айлык bootcamp программада ал деле. Ошол жакта окуп, анан 6 ай окуп бүтүп эле, Кудайга шүгүр, ошол убакта маркет жакшы болчу, жумушка киргенгечи. Бат эле жумуш таап кеттим десем болот. Ковидке чейин офиске барып иштечү да эми барды, Мен ошону экспириенс кыла албай калдым да. Ковид убагында окуу бүтүп калды, анан сразу эле ремоут жумуш баштап калдым да. Анан офистин эмеси, тажрыйбасы жок, бирок үйдөн иштеп жүргөндө негизи мага эми кандай десем, офисти билбеген үчүн жакты десем болот да. Себеби үй бүлөң менен жүрөсүн, кечке кыздарыбыз жаш болгон үчүн үйдө эле жүрүштү, үйдө эле чоңоюшту. Анан келинчегим дагы, мен дагы экөөбүз тең IT'де иштегенибиз үчүн үйдөн ремоут иштеп аттык.
дайыма үй бүлөң менен чогуу болгондугу ошол жагынан өтө чоң плюс болду деп ойлойм да. Ошондо сенин IT экинчи кесибиң, ага чейинки кесиптериң жөнүндө кыскача айтып берсең. Кыргызстандан баштай турган болсок анда Кыргызстанда өзүм Кадамжайда лицейден окугам. Ал жактан бүтүп анан Бишкекте Ататүрктө окудум 1 жыл, анан Славянскийде 2 жыл окуп, анан бул жака келе бергем да. Ал жакта иштеген эмем жок Кыргызстанда, тажрыйбам жок, бирок бул жакта кичинекей иштерди да, мотелде, ресторанда, ар кандай иштерде иштеп жүрүп, кийин ошол айтып атпам окууга барып, университеттен окуп. Сонун коюндун эки жагы болот деп коет. Азыр сен жумушуңдагы эң бактылуу өзүңдү сезген учурлар, эмнелер сени бактылуу сездирет жумушуңда? Анан кыйын жерлери, челленджинг болгон жумушуңдун кыйын жерлери жөнүндө айтып берсең. ITде иштеген негизи өзүңдү өстүрөм деген адам үчүн аябай кызыктуу болот экен. Себеби күн сайын бирдемке үйрөнүп турасың да. Проекттер алмашып турат. Ошол проект алмашкан убакта негизи кыйынчылыктар болот. Себеби жаңы проект келет, жаңы технология колдонулуш керек болот. Ошол убактарда мындай жакшы жагы ошону үйрөнөсүң, тажрыйба аласың ошол жөнүндө. Жаман жагы, жаман дебейин, эми мындай чалленджинг жагы, кыйналган жагы ошолорду үйрөнүшүң керек да. Сенде көп убакыт болбойт. Ар 2 жумада бир спринт алмашып турган үчүн ошол 2 жуманын ичинде сен ошону үйрөнүп, плюс ошону колдонуп, бизге тестировщик болгон үчүн ошону мен тест кылып, үйрөнүп, анын эмелерин табышың керек да, минустарын, ошол жазылган программалардын минустарын табышың керек. Ошол жагынан эме мындай стресс деген көбүрөөк иштеп калышың керек болот да, ошол убактарда. Убакыт коротушуң керек. Себеби 2 эле жума бар да, эми 2 жума мындай караганда көп убакыттай сезилет, бирок жаңы нерсени үйрөнүш үчүн убакыт алат да. Анан жакшы, өтө жакшы жерлери мындай профессионал адамдар менен иштейсиң, баары көбүнчө окуган адамдар менен иштешкениң үчүн айлана чөйрөңдө анан бүт баардык нерсе документальный болот, баардык нерсе жазылат документтерге. Анан ойду кетти эле сүйлөбөй, ошол жерде коллегаларың менен жакшы сүйлөш үчүн өзүң дагы айла жоктон дебейин, бирок жакшы нерсе бул негизи. Англис тилиңди өнүктүрүшүң керек болот да. Себеби ошолордун эмесине, уровенине, левелине жетип, ошолор менен сүйлөш үчүн, профессионалдуу сүйлөш үчүн сен англисче аргасыдан өнүктүрүшүң керек. Ал үчүн англис тилиң мындай эле өнүгүп калбайт да, ошол китеп окуйсуң, программаларды көрүп, ушинтип өнүктүрсөң болот да. Негизинен мен баягы подкаст деп коет го, ошолорду угат элем. Лекс Фридман деген, анан Джо Роган деп эметип койбойм, бирок анда жакшы подкасттар бар. Ошолорду угуп, өзүңдү өнүктүрүп турушуң керек да, токтобой. Азыр сени көрүп аткандар болсо, мындай айтыны кайдан баштасам, эмнени окусам, каякта окусам деп сурашат да. Ошолорго өзүңдүн кеп кеңешиңди айтып кетсең. Бул жерде негизи бир жол жок да, мына ушуну баштап эле ушуну менен IT кетсең болот дегенче. ITге киргенден, IT бул өтө чоң тармак болгондугу үчүн буга кирип ошол ITде иштеш үчүн өтө көп жолдор бар. Мисалы, өзүмдүн эле карындашымдан айтайын, университетте ошол эме окуп атат, программистиканы ошмуда, Ага ошентип эметкеним себеби сразу эле буткемптен ал биринчи ITнын эмесин алып алса деген максат менен да, ал мектепти бүтүп эле ошол жака тапшырды мисалы. Анан университетте эгер ITни окуганга убактың болуп, шартың болсо, андан университеттен окуп деле ITге кирип кетсең болот. Болот эмес, жакшы негизи. Анан убакыт жок болуп же батыраак ошол IT сферасына кирип иштейм дегендер үчүн буткемптер ошол 6 айлык, 9 айлык, 12 айлык ар кандай буткемптер бар да. Ошолорго окуп деле ITге кирсең болот. Бирок алар мындай оңой эмес. Негизинен бул карьера жакшы болгондугу үчүн оңой эмес да. Анан оңой болсо анда баары эле кыла албайбы деген нерсе бар. Бирок ITни баары эле кыла алат да. Мындай ITни кыла албайт деген нерсеге мен ишенбейм да. Себеби мен өзүм деле мындай көп ITге кызыкпашым да. Бирок негизинен аракет кылса боло турган нерсе. Главное талыкпай аракет кылыш керек. Ошо буткемптерде азыр аябай популярный болуп аткан бул буткемптер.
Буткемпте 6 ай окуйсуң, бирок 6 айдан кийин эле сразу эметип кетпейсиң. Аны деле талыкпай окушуң керек да. Ошол 6 айды өтө жакшы пайдаланып калышың керек да. Талыкпай үйрөнүп, окуп, күн сайын практика кыла бериш керек. Негизи айтинин бир эмеси ушул мурда көп нерсени мисалы практика кылмайынча билбейсиң дейт го. Кээ бир нерселерди эми мындай карап, видео карап, аяк кылып үйрөнүп алсаң болот. Бирок айтиде точно билем да, что практика кылмайын үйрөнбөйсүң да, билбейсиң, өспөйсүң. Ошон үчүн окуп аракет кыла бериш керек. 6 айлык буткемптер аябай жакшы жол деп ойлойм эмеге айтиге кирип алыш үчүн. Мен да кошумчалап кетейин. Ошо буткемп жеңил элеби, окуп алсам барып бат эле үйрөнөмбү деп айткандар бар. Сурагандар көп, бирок ал жөнөкөй эле бир англис тил курстай эмес да, жөн эле барып жүрүп эле эме үйрөнүп алчудай. Ага менет кылыш керек. Себеби ошондой нерсени 6 айдын ичинде окутуу бул өзү негизинен жеңил нерсе эмес да. Ошого бир дагы күн калтырбай окуп, чуркап, жумушум бар, кошумча окуйм дегендерге айтмакмын, жумуштарыңарды ошол токтотуп окуп алсаңар, эртерээк баштап, эртерээк көп аракет кылсаңар, ошол айтиге аралашып кетесиңер деп. Себеби ар дайым айтам, жеңил эмес, бирок колдон келет. Бак айткандай, окуп аракет кылган адам сөзсүз жумуш табат. Себеби айтиде ушундай индустрия аябай чоң. Жаңыларга дагы, көптөн бери иштегендерге дагы ар дайым мындай орун, место бар да. Ошого окуйм дегендер ойлонбой окуй бергиле, аракет кылып, бир ушундай мүмкүнчүлүк болуп атканда жашооңарды өзгөртүп алгыла демекмин да. Себеби бир дагы кесипти айти сыяктуу 6 айдын ичинде үйрөнүп жумушка кире албайсыңар. Айтинин уникалдуулугу ошондо. Бир кесипти дагы 6 айда үйрөнө албайсыңар. Айтини үйрөнсө болот, бирок ал деген өмүр бою дагы кошумча окуй бересиңер. Узкий направленияны окуп жумушка кириш үчүн 6 ай жетиштүү. Андан кийин калганын улантып кете бересиңер. Бакыт, ошо үй бүлөң жөнүндө дагы кыскача айтып кетсең. 2 кызым бар. 5 жаш анан 2 жашта. Келинчегим да негизи өзү башка эмеде окуган да, сферада. Финансы, экономика тармагында окуган. Кыргызстандан эле дипломун алып, бирок бул жакта келгенден кийин ошо мен тракта иштеп жүргөн убакта ал берки Сайбертекте ал дагы ошол тестировщик QA-ге окуду. 6 ай ал да аябай кыйналган. Ошол эле учурда англис тилин да өнүктүрүш керек болду. Анан бул IT тармагы жаңы технология, жаңы терминология, өзүнүн сөздөрү болгондугу үчүн англистен жакшы билген учурда деле терминологияга көнүп кетиш бул бат болбойт да. Убакыт алат, акырын үйрөнүш керек ага дагы. Ошол учурда бир аз кыйынчылыктар болду десем болот, сөзсүз. Тем более ошол убакта кызыбыз 1 жашта болчу. Кичинекей болгон үчүн ал дагы өзүнчө бир кыйын да эми. Жаш апа, анан ошол эле учурда окуш керек, үйрөнүш керек, кызыны багып чоңойтуш керек. Ушундай учурларда аябай баягындай болуп кетет, кыйын болуп кетет, но Кудайга шүгүр токтобой аракет кылып, ошол 6 айды талыкпай аракет кылды. Анан үйрөнүп, азыр уже мына 3,5-4 жылга жакындап калды, иштеп жүрөт IT тармагында. Тажрыйбалуу болуп калды десем болот да. Ал дагы ошол экөөбүз дистанционно аралыкта иштеп аткандыгы үчүн ушул Гавайга келип, бир аз эс алып, үй бүлө менен көбүрөөк убакыт өткөрөлү деп келдик. Негизи бул жакта сааттын айырмасы 5 саат мисалы Чикаго менен болгон үчүн биздин жумушубуз ошо Чикагодан да. Эртең менен 9-да башталат негизи. Биз 4-тө туруп баштайбыз. Түнкү саат 4-тө жумушту баштап, бирок обедте 12-де уже жумуш бүтүп калат да, түштө. Анан түштөн кечки саат 7-8ге чейин ошо үй бүлөбүз менен убакыт өткөргөнгө мүмкүнчүлүк болуп атат да. Келип, биякта океанда пляжга түшөбүз. Күн сайын бассейнге түшүп, ошо кыздарыбыз эмени сүзгөндү бир аз практика кылып атышат, үйрөнүп атышат. Өзүбүз дагы үйрөнүп атабыз сүзгөндү. Ошол жагынан негизи аябай жакшы шарт түзүлдү деп ойлойм да. Анан ушул эле учурда мен айтып кетейин, силерге да Бакыт, Айдан экөөңө чоң рахмат. Бизге ушул кыска убакыттын ичинде жашап турганга үйүңөрдү бөлүшүп, эмет шарт түзүп бергениңергечи. Себеби бизди билесиңер, бат эле келип калдык, мындай көпкө деле пландабадык. Анан айтинин дагы бир плюс жагы ушул да.
өтө көп пландап отуруштун деле кереги жок. Кээде спонтанный болгон нерселер жакшы болуп калат да негизи. Күткөнүңдөн да жакшы болуп калат. Эми бирок пландап жүргөн жакшы нерсе негизи. Эң сонун карагыла достор. IT'де аралыктан иштеп, каалаган жерден иштесе болот деп айтканга жакшы мындай мисал болду. Булар үй бүлөсү менен IT'де иштешип, Чикагода иштешет компаниялар ошол жакта, бирок азыр учурда Гавайиге келишип алып, бул жактан отуруп иштеп, балдарды өздөрү карап, өздөрү мындай чоңойтуп атат. Балдар садикке барышпайт. Ошого IT'нин дагы мындай жакшы жери деп издеп аткандар, IT'нин жакшы жери уникалдуулугу ушуда деп ойлойм. Бала чаканын жанында, жумуштан кийин эле балдар менен ойноп эшикке чыгып, ушундай эс алганга дагы жакшы мүмкүнчүлүктөр. Гавайиге келгенден баштап эмне өзгөрдү, эмнелер мындай силерди бактылуу кылып атат, үй бүлө менен мындай өткөргөн убактыңар сапаты кандай болуп баштады, ошол жөнүндө айтып берсең. Мага эң эле жакканы мисалы Чикагода жумуш бүткөндөн кийин уже кышында негизи караңгы кирип, кеч кирип калат да, сыртка чыгып убакыт өткөрө албайсың. Кыздарыңды эмеге кружокторго аяк бияка алып барасың, ошону менен уже бүттү да күнүңчү. Бул жакта келгенден бери эрте туруп, бул эрте турган негизи эле жакшы нерсе да. Эрте туруп жумушту баштап, анан кечинде деген түштө уже жумуш бүтөт. Бүткөндөн кийин үй бүлөң менен көп убакыт өткөргөнгө мүмкүнчүлүк бар экен да. Ошол жагы аябай жакты. Аба ырайы жыл сайын жай экен мындайча айтканда. Күн сайын бассейнге түшүп, океанга түшүп, пляжда ойноп ушундай шарт бар экен. Ушунусу аябай жакты. Кыздарыман негизи сурасам, азыр кайра кетпейм дейт да Чикагогачы. Ушул жакта эле калам дейт. Анан мага өзүмө жаккан жери ошол Чикагода жүргөндө кечке эле ошо эми IT'де иштеген үчүн компьютерде отурасың да кечке. Көп чыгып басып, өзүңө караганга да көп убакыт болбой атты эле да. Ошол жагынан дагы аябай сүйүндүм. Бул жакка келгенде жумуштан чыгып басасың үй бүлөң менен, анан албетте тамакты жеп алып деле чыгып басасың, бассейнге түшөсүң, ушун кечке денеңди кыймылда кармайсың да. Активный жашоо өтөт экен. Бул ден соолукка пайдалуу, Океандын суусу туздуу болгондугу үчүн бул мага лично өзүмө аябай жакты. Неге эме сезонный аллергиям бар да мендечи. Ошол аллергияга да жакшы жардам кылат экен да, туздуу суу болгон үчүн. Ошол негизинен ден соолукка өтө пайдалуу экен да. Кошулам. Гавайиде ушундай жумуш эрте бүтүп калган үчүн түштөн кийин үй бүлөгө арнаса болот ошол убакытты. Өзүң каалаган нерселерди үй бүлө менен жасап, сууга сүзүп, ал адамдын мээсине салтат, ушундай жакшы аябай жашоо кылса болот экен. Сөзүбүздүн аягында биздин Кыргызстандагы мектеп окуучуларына, мектеп бүтүрүүчүлөрүнө кеп кеңешиңди айтып кетсең, баягы кайсыл кесипти тандасам, эмне кылсам деп, мындай IT'де иштегендерди көрүп IT'ге барсамбы, башка багыттагыларды көрүп ошол жакка барсамбы деп, өзүнүн жашоосун мындай элестетип, кыялданып жүргөн мекендештерге, жаш муунга өзүңдүн кеп кеңешиңди айтып кет. Анан ошо карындашыма мисалы кайсы кесип тандаган жагында жардам кылдым дегендейчи, себеби IT'ни өзүм көрдүм. Негизи мектеп окуучуларына бүткөндөн кийин мен деле өзүм ошо именно менеджментке окугам да, Ала Тоого барып, кийин анан международный отношения, эл аралык байланышты эмеде славянскийге барып окудум, бирок бүтүргөн жокмун. Эми бизде ошол да негизи эле же менеджмент деп коет, же эл аралык байланыш, же дипломатия, анан юрист, дагы башка ушундай тармактарга баары кызыгып окуйт да. Мен айтар элем ошо именно ушул нерсени кылбагыла депчи. Бүткөндөн кийин ал юристтен эмеден башка айыл жергелеринде бизде эме жок да, маалымат болгондугу үчүн баардыгыбыз эле ошол билген международный отношенияга ушундай нерсеге көп окуп кетебиз да. Бирок инженерияга окугула деп айтат элем мен. Негизи инженерия өнүккөн мамлекеттер аябай күчтүү өнүккөн да. Америка болобу, Япония болобу,
Кытай, Корея айтып өтсөң эмес жок, Европада мамлекеттер бардыгы инженерияга инвестиция кылган мамлекеттер аябай мүмкүн. Мамлекеттер курган адамдар бул инженерлер, архитектор, доктор, мугалимдер десек болот да. Ошо мугалимдикке окугула, инженерияны, мисалы, инженерия деген бул өтө чоң эме да. Инженерия дегенде бир эле тармак эмес да. Ал жерде mechanical engineering деп коет, computer engineering дагы, bioengineering, chemical engineering, инженериянын түрү көп. Булардын кыргызчаларын бир аз эме кылып калам. Ошол машиностроение, механическая инженерия деп коебу. Анан ошол инженериянын түрлөрү көп да. Инженерия деген нерселерге окусаңар жакшы болот негизи. Себеби инженерлер эмне кылат? Бирдемкелерди ойлоп табат, ойлоп тапкандан да бирдемкелерди курат өзү. Мисалы, столуң сынып калдыбы, аны сөзсүз эле барып сатып албайсың да, өзүң кайрадан жасайсың. Эми бул усталардын примери болуп калды, бирок усталар деле инженерлер да мындай карагандачы. Ошол инженерияга окугула деп эме бермекмин да. Совет, кеңеш бермекмин да. Анан программистика бул компьютер инженеринг деп айтып өттүм. Бул өтө жакшы нерсе. Сөзсүз окугула. IT тармагында айтпадым, бир эле эмес, ал IT'нин ичинде DevOps бар, QA бар, тестировщик, анан software инженерлеринде front-end, back-end бар, дата, баз данных администраторлору бар, дата аналисттер бар. IT бул өтө чоң тармак да. Мунун ичинде бир эле эме эмес, аябай көп тармак. Мисалы, кээ бир адамга программист болом десе, жанагы көзүнө көрүнгөн эмелер бар го, компьютердеги. Программалар жазган жакпашы мүмкүн, а ошонун баз данных менен улап арка жагын бэкэндте иштеген жагышы мүмкүн, мисалы. Ошону тандаса болот. Мен көрүнгөн жагын жасагым келет десе, фронтендте окуса болот. Жок, мен чоң даталар менен иштеп, даталарды анализ кылган жактырам десе, дата аналист, тармак өтө чоң да, мисалычы. Ошол учурда бардык эле инженериялардын тармагы өтө чоң. Инженерияга окугула болду. Анан башкасы, анан докторго окугула, мугалимдикке окугула, анан политика, международный отношения, мындай нерселерге убактыңарды коротпой эле койгула деп айтат элем да. Мен дагы кошумчалап кетейин, бизге суроолор көп келет ошол жөнүндө. Ар дайым айтабыз биз, ошол азыркы заманбап кесиптерди окугула деп, себеби дүйнөнү алдыга жылдырып аткан индустриялар бул IT индустриясы. Бак айтып өткөндөй, IT-де түрлүү багыттары бар. Өзүңөргө жаккан нерселерди таап алсаңар болот. Жөнөкөй кесиптердин IT-нин ичинде окшошу бар да. Ошол себептен башында эмнени тандасам, кайсы багытты тандап ким болсом дегендерге ойлонбой туруп, IT-ден өзүңөргө багыт издегиле деп айтмакмын. Анан ата-энелерди дагы күнөөлөп, баягы ата-энем буга окутпай бул жака бар деп атат дегендер дагы ата-энелерге түшүндүрүп айтып бергиле. Алар билишпейт кандай багыттар бар экенин. Алар көбүнчө мурдагы эски багыттарды гана билишет. Силер өзүңөр маалымат издеп, билип, ушундай бар экен, ушул багытка окуткула мени десеңер, алар деле балдарын билим алганын каалашат, жардам беришет, аракет кылышат. Ошон үчүн кийин өкүнүп, мындай ата-энем мени туура эмес кесипке окутуп койду эле, өзүм башканы кааладым эле деп айткандан көрө, азыр туура багытты тандап, ата-энеңерди, туугандарды ошого жардам бергенге үндөгүлө. Ошондо менин оюмча бактылуу адамдар, кесибин сүйгөн адамдар көбүрөөк болот да. Буга чейин көп угабыз. Орусияда иштешет көптөгөн мекендештерибиз. Баары дипломум бар, бирок иштебейм, ата-энем күнөөлүү, бир башкалар күнөөлүү дейт. Ошондой болбош үчүн туура кесип тандагыла достор. Ал эми туура кесип ар дайым адамды мыкты адис кылган азыркы кесиптер бул IT багыттары. Дагы дүйнө жүзүндө азыр баягы шамалдан энергия алган, ошол инженеринг, ошондой багыттар өнүгүп атат. Жаңы технологиялар, ошол жакты тандаш керек. Мекенибизде IT багытында иштеген адистер көп болсун. Азыркы каарманыбыздай үй бүлөсү менен IT-де иштеп, үй бүлөсүнүн жанында дүйнө кыдырып, мындай эс алып, саякаттап жүргөн мекендештерибиз көп болгонун каалайбыз. Бири-бирине жардам берген чөйрө түзүлүп, ушундай болсо Кыргызстаныбыз бат эле өнүгөт деп ойлойбуз.